Биздин каналга катталып, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Казакстанда кармалган Дикий Арман каймана аты менен таанылган Крым Төбөл делген Арман Жумагалдиев кыргыз модели Айкүл Аликжанованын күйөөсү. Бул тууралуу интернет колдонуучулары жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, Арман Жумагелдиев өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына 2021-жылдын 25-ноябрында Мария Медина аттуу кызды болгонун жазган. Ал эми Айкүл Аликжанова бул билдирүүнүн астына билдирүү калтырган. Аликжанова 28-ноябрда өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына дагы Мария Медина аттуу кызды болгонун жазган. Социалдык тармактын колдонуучулары жубайлар Стамбул шаарында жашашаарын айтты. Айкөл Аликжанова модель жана актриса. Ал 2014-жылы «Мисс Кыргызстан» наамын жеңип алган. Арман Жумагелдиев 7-январда Казакстандан кармалган.